НТС-тің түз әфірінде артырап программасы, анналы парауджысы Мембербек Атикеев, салматсыздар ба. Шәлеуінің құпиялуылығы сақталауы, бұл сұру бүгін көптігін шәлеуучыларды, өзгөчі мұғалімдерменен, дәргерлер баштыған мамлекеттік қызматкерлерді, студенттерді ойландырып жатқан кез. Себебі электрондық урнаменен білі алауыз, қолыңыздың мөрі жана ошондай еле, маркер арқылы бардық кимге дауыш бергендерді анықтап қоюз деген сияқтуу қорқытуулар болып жатқаны көпчүлүккө айтыла баштады. Ошондой эле номер экинчи форма менен шайлоочуларды бир шайлоо тилкесине топтоо аракеттери көп жүрүп жаткандагы көпчүлүктү чочулап жаткан кез. Мына биз ушул маселенин тегерегинде кеп курабыз, биз менен болуңуздар. Эмесе бүгүнкү программабызга келген коноктор менен тааныштырууга өтсөк. Борбордук шайлоо комиссиясынын алдындагы окутуу борборунун директору Мырзабек Аргынбаев мырза менин оң жагымда. Ошондой эле акыйкат шайлоо үчүн коомдук кыймылынын мүчөсү Рита Карасартова айым жана ошондой эле борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы мүчөсү Канатбек Азиз жана мамлекеттик башкаруу боюнча адис эксперт Шерадил Бактыгулов мырзалар бизде бүгүн конокто. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер биздин программабызга үн кошуп ой пикириңиздерди билдире турган болсоңуздар 0312 57 57 77 79 телефондук номерибиз иштеп жатканын айтып өтмөкчүмүн. Ошондой эле бүгүнкү биз талкуулай турган тема боюнча BBC кыргыз кызматы атайын иликтөө жүргүзгөн эле ошол иликтөөнүн кыскача вариантын биз сиздерге назарыңыздарга тартуулайбыз, анан талкууну баштайбыз. Кыргызстан кезектеги жолу демократиялык тандоого басым жасалган шайлоо өткөрүүгө аракет кылууда. Буга чейинки шайлоолордун баарында бийликке айтылып келген негизги дооматтардын бири бул административдик ресурс маселеси болгон. Бийлик тарап административдик ресурс колдонду деген сын пикирди оппозиция дээрлик бардык шайлоодо айтып келген. Соңку технология колдонулган шайлоолордо бул маселе бир аз жумшарды делгени менен баары бир административдик ресурс колдонуу токтоп калган жок дейт шайлоого байкоо салган уюмдар. Эмесе бийликтин административдик ресурсу кимдер? Булар мамлекеттик мекемелерде иштеген кызматкерлер, мугалимдер, дарыгерлер. Алардын саны канча жана шайлоо тыянагына канчалык таасир эте алат? Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча 2017 жылдын 1 январына карата мамлекеттик кызматкерлердин саны 17700 адамды түзгөн. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында иштегендердин саны 10000 адам. Медициналык мекемелерде иштегендер саны 48146, жалпы билим берүү мекемелеринде иштеген кызматкерлердин саны 108324. Буларга мектепке чейинки билим берген, жалпы билим берүү, атайын муктаж балдарга билим берүү, орто кесиптик, жогорку кесиптик билим берүү жана башка жайларда иштеген кызматкерлер кирет. Ал эми болжолдуу маалыматтарга караганда армияда кызмат өтөгөндөрдүн саны 20000 чукул, милиция кызматкерлери 10000 ашыгыраак. Кыргызстанда жалпы шайлоочулардын саны 2914586 түзөт. Урматтуу телекөрүүчүлөр жана бүгүнкү студиянын коноктору, мына жогорудагы маалыматтарда айтылгандай, жалпы Кыргызстандагы шайлоочулардын саны 2914000 түзөт экен. Анан жогоруда саны өткөн мамлекеттик кызматкерлерди, студенттерди жана башканы кошпогондо 214000 ошондой мамлекеттик кызматкерлер бар экен, шайлоочулар бар экен. Бул жалпы шайлоочулардын 13.6% түзөт экен. Бул дээрлик баягы 2011 жылдагы шайлоодо 2-3 марага жетип келди деген талапкерлердин алган доошуна барабар сан десек дагы жаңылышпайбыз. Мына анан ушундай учурда шайлоонун купуялуулугу сакталабы, жогоруда мен айтып өткөндөй тизмекте өткөндөй жана андай коркунучтар айтылып атат. Ошол суроону биз борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлүнөн баштасак, купуялуулук сакталабы, мамлекеттик кызматкерлер коркуп аткандай барбы, же чындап эле мындай 100% алардын кепилдик барбы, ошол боюнча түшүндүрмө берип кетсеңиз. Эми бул жалган маалыматтар бирөө үчүн мындай пайдалуудур, бирок бул жерде биз так айтышыбыз керек, эч кандай ал добуш берүүнүн купуялуулугу ачылбайт. Биринчиден мындай адамдар өзү добуш берип атканда өзү ойлоп көрүш керек. Ал купуялуулук ачылыш үчүн ар бир шайлоо бюллетенинде ошол добуш берген кишинин аты жазылып калыш керек. Биринчиден экинчиден аны
еш качан автоматтык эсептеги журналар жана АСУ деп коебуз, алар жазып албайт. Ал только ошол бюллетендеги добуш берүүнүн гана санын эсептейт. Урна, демек урна менен биле албайт. Кимге добуш? Урна менен биле албайт. Ошол эле фломастер же маркер дебизби? Ошол менен биле коет экен деген. Эми ал топтонуулар ошентип коркут экен. Бул чындыкка жатпаган жоромолдолор, анткени ал белгилеп аткан ручка, ал фото неме устройство болуш керек, аны ошону белгилеп. Бул биринчи. Экинчиден ал бул ушул Асановдуку же Аргынбаевдуку бюллетендин бетинде ошол добуш берген кишинин аты жазылып коюш керек. Мына ошондо гана билүүгө болот. Атын жанагантип колун отпечаткасы менен аныктап алат экен, анан ручка менен эметип алат экен деген сөздөр бул эч кандай чындыкка жалган. Мунун баары ишенбегиш керек. Сайлоочулар эч качан ишенбегиле. Мамлекеттик кызматкерлер, студенттер бар. Ал эч кандай болбойт. Менин оюм боюнча андай техника деңгээлде эле жетпейт. Ошол карап туруп бюллетенден бул кимдин бюллетени экенин, кимге добуш берген аныктап коюу азыркы техниканын деле күчү жетпейт болуш керек. Андан тышкары ошол катар саны менен дагы билип коет деген дагы кооптонуулар айтылат. Катар саны менен эч качан билинбейт, анткени шайлоо бюллетени ал эч качан номурланбайт. Биринчиден. Рахмат. Ал урнага түшкөндө кандай порядка түштү, бул биринчиси. Экинчиси, аны эсептегенге билип коюш үчүн шайлоо комиссиясынан тышкары адамдар катышыш керек. Атайын аныктагыч устройстволор менен башкача айткандагы. Рахмат. Рахмат. Демек билбейт экен. Азыр Рита айымга бериле турган суроо, бул кимге керек болушу мүмкүн мындай коркутуп үркүтүүлөр? Ошол эле негизи ар бир шайлоону баягы күнү биз ОБСЕнин өкүлдөрү менен кезиксек, биз 11-ci жолу ушул жака келип атабыз деп айтышты да. Ошондо Кыргызстан ошо эгемен алгандан бери 11 жолу ушундай чоң шайлоодон өткөн экенин билдирет да. Ар бир шайлоодон биз ыкмаларды кандай бир жакшыртуу иште жүрүшүбүз керек да. Тилекке каршы бүгүнкү күндө могу референдум менен азыркы шайлоонун ортосунда уже бир жылга чукулдап баратат. Но андан мурунку парламентке болгон шайлоо ортосунда референдумду динамикасын карай турган болсок, баягыл эле бирдей көрүнүш. Административдик ресурс, өзүнө тарткан кишилерине мындай сөгүш жарыялап коет дагы, башка жака тартпагандарды катура курушуп койгон. То есть ситуация өзгөрүп, абал өзгөргөн жок да. Ошондо бул кимге керек дегенде, бул деген чынын айтканда бүгүнкү күндө коркуткан эле бул да, мугалимдер өзүнүн ордунан коркот. Студенттер эмнегедир контракт төлөп атса дагы окуман кетип каламбы деп коркот. Кичинекей врач жумушунан коркот. Милиция жумушуман кетип калабы депчи, анан алардын баарына кандай бир пландар коюлат экен дагы. А чын чынына караганда биз ушинтип коркуп жүрүп өтүп, мен 12 жыл мурун 2005 жылы баягы биринчи университеттик округда дегенде кудум эле азыркындай ситуацияда, анан мен өкүнгөнүм эмне? Ошондон бери 12 жыл өтсө дагы ошол процесс, биз ошол эле процесс, ошондой эле студент, ошол эле моюнтип кекетип, сен эмне кылгантасың деп баягы Евроакадемияда болуп аткан окуяны карай турган болсок, кекетип аткан мугалимдер, ошондо таза шайлоого келиш үчүн биз агартуу, элди агартуу ишин жүргүзүшүбүз керек да. Тескерисинче коркуп, ооба, мен ошого шайлайм деген ордуна, менин өзүм пикирим, сиз кимге сайлайсыз деп, сиздин эмне ишиңиз бар? Ал мен өзүмдүн ошол жака киргенде, мен азыр чечелекмин, мен азыр дебатты көрүп атам, ким кандай мага жолду сунуштайт экен, ошону көрөйүн деп айтып коюп турса, ошондо биз деген коомду да өстүрөбүз да. А бизге эмнегедир ушундай мындай көп нерсени билген студенттин кереги жок. Аларды тескерисинче басып өзүнүн пикирин айткан кызматкерлердин кереги жок. Аларды мындай тизгинин тартып турган, мунун баары бийликке керек. Анткени илгетеден калган жанагы разделяй власть деп. Демек ошо психологиялык чабылган коркпосо болот. Коркпосо, корккондо мисалы коркуп турган болсо, мына мен 2005 жылы ачык эле Экономфакта Бермет Акаеваны жок дегенде экинчи турдан өтсүн, биринчи турдан өткөзбөгөнгө деген иш аракетин жасагам. Рахмат. Жумуштан ыргыган жокмуз, ал жөн эле баягы убактылуу көрүнүш да, коркуткан. А так рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде азыр тыныгуу бар экен, анан кийин ушул талкуубуз түз эфирде уланат.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер НТС каналынын түз эфиринде ар тарап программасын көрүп жатасыздар. Биз бүгүн шайлоонун купуялуулугу жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Канатбек Азиз мырза, мына сиз 2010 жылдан 2015 жылга чейин борбордук шайлоо комиссиясында иштедиңиз. 2015 жылы парламенттик чоң шайлоону өткөргөндөрдү аралашып ичинде жүрдүңүз дегендей, ушундай бийликтин трюктары мамлекеттик кызматкерлерге, студенттерге ошол жылында өттү эле, натыйжасын берди эле? Тилекке каршы андай натыйжа болгон. Мына алдын ала айтып кетсек, ушул эле мисал үчүн форма 2 боюнча бийликтин өкүлдөрү, бийликтин партиясына эле бир пайда келген. Мисалы үчүн ошо менен коркутуп эле, мына мисалы үчүн ушул эле урусча айтканда яркий пример Юракадемиянын эмнеси болду. Андан тышкары военнослужащий, студенттер, мугалимдер, анан жалпысынан мисалы үчүн мамлекеттик кызматкерлер жана муниципалдык кызматкерлер дагы болду да. Ал тилекке каршы чоң бир жыйынтыгын, анан чоң бир кандай десем баягы утууну берет да, буларга мүмкүнчүлүктөрдү берет. Азыркы учурда тилекке каршы мындай тажрыйбадан караганда башка талапкерлер бийликтин талапкерлери эмес, мисалы үчүн алдынан эле кетип атат. А бийликтин талапкери мисалы үчүн ошол эле Сооронбай Жээнбеков боюнча болобу, административный ресурс бир жака эле угулуп эле жатышат. 2015 жылы, 2011 жылы дагы ушундай болгон. Өзүңөр билесиңер, Алмаз Шаршенович Атамбаев премьер министрликтен кеткен эмес, туурабы? Ал калган. Я приостанавливаю свои полномочия деп эле калган. Ошого карап туруп, административный ресурс жергиликтүү кеңештен башталып туруп, жөнөкөй эле мамлекеттик органдан башталып туруп, 7-этажга чейин болот да. Жогоруда мына борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлү агай айтып өттү, эч кандай купуялык сакталат, бардыгы жайында болот, коркпогула депчи. Сиз дагы аралаштыңыз ушул система, жаңы шайлоо системасын ичтен билесиз. Билем. Сиз кандай жооп бересиз? Баягы тайное голосование дегени ал бар, оборудование боюнча сакталат, бирок тажрыйба жагына караганда, мисалы үчүн Мурзабек Вискенович айтып кетти, бирок мисалы үчүн ошол эле Ош шаардык кеңештин депутаттарын ала турган болсок, шайлоосун. Мисалы үчүн ошол эле бюллетендерди алып туруп, галочкадан тышкары точкаларын коюп, опознавательный знактарды дагы койгон. Кара көлдө дагы ошондой болгон учурлар бар. Керек болсо ким кандай добуш бергенин билип калат. Бирок мындай парламенттик жана президенттик шайлоодо андай билип калганы кыйын. Жок, эгерде шайлоочу эч кандай белги койбосо, кимге шайлап койгонун билбейт. Жок, билинбейт, ал билинбейт. Текшере албайт. Ал сөзсүз билинбейт, да, аны бирөө текшерип кара албайт. Демек коркуп эле койсо болот. Коркутуп эле койсо болот, анан мындай баягы догадываться этип эле сен берген жоксуң деп туруп коркутуп, ошону эле күтсө болот. А мындай билип калып, баягы порядковый номер же урна айтып койбо же билдирип койбо деген андай болбойт. Андай эч кандай болбойт, э? Мына Шерадил мырза, сиз мамлекеттик башкаруу боюнча адис катары айтсаңыз, жаңы шайлоо системасы өзүн актадыбы? Азыр 2015 жылдан бери шайлоо өткөрүп келе жатабызбы? Биометрика жана бир шайлоо бир добуш деп. Аз астанын актап атат, өзүн жакшы тарабынан көрсөтүп атат, бирок мындай болуп атат да, баягы бюллетень менен марка менен тамга койгондо баары бир көрүнөт да наркы тарабынан. Артынан көрүнөт, ким канчанчы көрүнөт. Болжолдуу. Бирок аны негизи таман менен жаап койсо эле болот да, эч кимге көрсөтпөй эле. Ал негизи ушундай эле баракта бюллетень болгондо. Мындай жаап эле эч кимге көрсөтпөй эле ушундай эле машинкага салса болот. Бул деген негизи консулдук мыйзам боюнча ал бекитилген да, тайное голосование бар, ошол үчүн гарантия берилген да. Вот анан ошо кандай болот, ал пока азыр вот БШК айтып атат, тамга коюлганда жакшы эле болот, эч нерсе көрүнбөйт деп, жакшы болот эле. Анан ошо вот BBC сапарын көрсөткөн жакшы абдан цифрларды көрсөттү. Себеби вот ошо 13% деп атабыз, бирок ал негизи ошо жалпы 2,900,000 адамдын шайлоочулардын пайызынын карап атат. Бирок биз билип атабыз, 1 миллион адам негизи шайлоочулар, алар миграцияда, Кыргызстанда жок. Вот анан ошону караганда ошо пайыз дагы көбөйүп кетиши мүмкүн, албетте. Анан где то 500,000 шайлоого баары бир келбейт. Ал биздики мындай диванда отурган шайлоочулар да көбүнчө мындай интернетте отуруп эле добуш берет, тиги талапкерге колдойбуз деп, бул жакшы деп эле. А бирок шайлоо учурунда ошо добуш берүү күндө өздөрү келбейт. Ошону караганда ошо 200,000 адам келсе эле, ал ошо 13% көзүн көздөнгөн адамдар келсе, албетте алар где то 25%га чейин уже эсептелет да. Себеби ошо жалпы шайлоочулардын келгенде ким канча адам келди, ошо адамдардын ичинде арасында билинет да, ким кандай анан утуп алат деп. Вот ошону биз көрүп атабыз. Мисалы өткөн жогорку кеңешке шайлоо болгон учурунда тиякта деле мындай айткандай шайлоочулардын саны где то 48 адам келген, туурабы?
ну, 48 адамдан кечиресиң, 48% келген шайлоочулардан. Ошо 48% келген шайлоочулар ким депутат болот деп чечкен. Вот ошону да караш керек. Бул башка маселе. Ошону караганда административный ресурс ал эки жол менен колдонот. Момундай зордоп, коркутуп, там ошо аскерлерби, милиционерби, дарыгерлерби, мугалимдерби жана башкаларды аларды зордоп өзлөрү айтып атышат. Кысымчылык көрсөтөбүз, жумуштан кетиребиз деп эле бул кишиге добуш бергиле дейт. Бая Зилалиев айткандай. Баткенде отуруп эле чакырып эле айтып атат. Мына бюджеттен акча алып атасыңар, ай бюджет алаңдар. Ал биздин чөнтөктөн чыккан, Зилалиевдин чөнтөгүнөн чыккан эмес. А экинчи вот административный ресурс. Ошол эле бая эле мугалимдерди зордоп эле силер дагы 10 адамдын добушун бизге алып келесиңер деп. Вот ошо адам ресурс. Ошол менен кантип күрөшсө болот мына ошо бул. Референдумда болгон окуяны айтып берейин. Биз ошо кошумча участкалардын баарына атайын 2-2 байкоочу даярдаганбыз. Анан эң эле көп арыздарды борбордук шайлоо комиссияга биздин балдар алып барышты да. Ошол жерде мисалы политех институтун КТУ Разаков атындагы. Ошол жерде декан эле жанагы урнага салына турган щитывающий урнанын түбүнө туруп алып, же ошол участканын мүчөсү эмес, же кандай бир эмеси жок. Не то что көзүмө эле туруп алды, анан балдар ушинтип турат дейт, сүрөткө тартты аны. Биз бар давай чыгаргыла дедик, биздин жапжаш балдарыбыз бар давай чыккыла деп аны сүрөткө тартып чыгарды. Борбордук шайлоо комиссия жактан кантип көрүшсөк болот эми бул өткөн эми ушул нерсе бүт жерде бар. Бул баары эмеде дагы парламентте дагы бар, билесиңерби, омбудсменге шайлап атканда минтип байкап колдорун кармап кимге шайлап атканын тиги жерде да жөнөкөй жакта да ушинтип мындай колун артка карап эле турат экен. Эми байкоочулардын институту күчтүү болуш керек. Биринчиден байкоочулардын ушул жерден да карап көрсөңүздөр анан жарандар өздөрү эми көз каранды сиз байкоочулардын мүмкүнчүлүктөрүн баарын мыйзам жээгинде чектетип коюшкан. Ошон үчүн бүгүнкү парламентке чоң суроо. Алар ушул парламентте отурганда ушундай бийлик ба даярданат да алдын алачы. А жакында шайлоо болот, байкоочуларды четке чыгаралык, тигиндей кылалык, муну мындай кылалык деп. Ошондо ошол жерден башташ керек болчу. Эй, көз карандысыз байкоочулар бул эң күчтүүлөр, эң даярдуулар. А эмне үчүн алардын эме укуктарын чектеп атасыңар? Тиги ошентип тургандарды борбордук шайлоо комиссия эмне үчүн сен референдумда момундай болгон эмелерге мыйзам бузууларга реакция кылган жоксуң деп. А кээ бирде биз унчукпай койсок, мына мыйзамдардын баарын ушундай бир тараптуу кылып бийлик алдын ала бүт баарын даярдап коюшат. Бүгүнкү күнгө карай турган болсок, өзүнүн талапкерин алдыга сүйрөп кетиш үчүн бүт баарын даярдаган. А биз парламенттик мамлекет болуп отуруп, парламент өзүнүн эми алдыда кантсек болот? Мына алдыга карай турган болсок, мына бүгүн кайра таркап кетти. Эй, таза шайлоону өткөзөбүз, тиги акыйкат шайлоо өткөзөбүз дегенде парламенттик трибуна эң чоң трибуна болуп туруш керек болчу. Эй, могул бузулуп атат, тигил бузулуп атат деп. Алар бүгүн жыйналды дагы СДПК бойкот кылып туруп гана чыгып кетип туруп 15 кийин кезиге жакшы кала деп. А биз кайсы жерде митингке барганга уруксат бербесе, тыюу салып койсо, парламентибиз жакшы кала деп 2 жумага каникул алып алса, кайсы трибунада чогулуп ушундай нерселерди талкуулайбыз? Бүгүнкү күндө көп суроо парламентке. Алар өзүлөрүнүн укуктарын бошотпош керек болчу. Рахмат. Мен кошумча айтып кое турган болсом, Мирбек, биякта байкоочулар институту бир. Кошумча участкалар эми сөздүн ачыгы жок болуш керек да. Ошол эле форма 2 деген нерсеси, форма 2 деген мен участокту алмаштырып, дарегин, шайлоо дарегин алмаштыра турган жерлерин мисалы үчүн ал жөн эле каалаган участокко барыш керек. Ошол эле мисалы үчүн декан деп атпайбы РТЖ? Ошо декан Сооронбай Жээнбековду же бийликтин бир талапкерин өткөрөм деген ниети дагы жок керек болсо. Жумуштан кетип калбайын, результатты, жыйынтыгын жакшы берейин деген аракети эле болуп атат. Эмнеге дегенде ошол эле ректорге, ошол эле учреждениянын эмнеси руководителине байлап коюшкан. Сен жооп бересиң, бербесең кетесиң жумуштан деп. Ушундан эле корконду. Сөздүн маңызы биякта да. Бүттү. Анан эң негизгиси ошол адамдардын укуктук сабаттуулугу керек болуш керек. Бул жерден анан дагы бир суроо ошол форма 2 боюнча дагы жаралып келет. Мисалы өткөндө акыйкат шайлоо үчүн ошо жыйын болгондо Дастан Догоев ошол Мамкаттоонун жетекчиси 77 000 азыр форма 2 менен базага кирди деп айткан. Эми андан бери дагы сандар узарат. 30 сентябрга чейин дагы кабыл алабыз деп айтып атты. Бул канчалык таасир этет шайлоонун жыйынтыгына? Негизи мен ойлойм да, вот бир жака топтоп коюп атышпайбы? Ошон үчүн аякта декан да карап турат,
эмелестеткиле студент үчүн декан деген бул кандай асказоодо госучреждение жана военныйларды алып келсе чачыратып ийсе жакшы болмок жакшы эле себеби мындай болот эгер анын максаты идеясы келсем бишкекке келсем да вот ошо какайта айылыма келгиле биякта бишкекте добушмайм бирок вот рита жакшы эле айтып атат себеби тиякта кошумча шайлоо участоктор уюштурулуп атат мисалы вот КГУ Ош мамлекеттик университети как раз уже студенттерди тиякка байлап атышат да а бул мыйзамсыз бул мыйзамсыз себеби вуздарда вот ошону айтып атам да вуздарда себеби бул ошо конституциялык мыйзамда президент кыргыз республика президентин жана кыргыз республика жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамда бекитилген да андай кошумча участоктор жок көрсөтүлгөн эмес вот анан ошо тиякта бекитилген форма эки мен мисалы келдим вот кайсы жерде жашайм ошо жерге эң жакын шайлоо участогу келгенде тиякта бекитилем фактически аякта кошумча участоктор уюштурулганда эми кандай мисалы кыргыз мамлекеттик улуттук университети караганда тиякта где то 30 000 окуучу болгондо вот алардын арасында балким где то 15-18 000 квартираларда тургандар да вот ошолор значит милдеттүү шайлоо участок тиякта ачылса университетте тиякка барып добуш беришет эми өзүңөр ойлонсоңор 12-15 000 окуучу келип эле кимге добуш берет юридикалык академияда 3 000 деп атат ар бир окуу жайда жок дегенде 3 000ден кем эмес экен да вот ушундай болуп атат бир кичине түшүнүк берип кетейинчи бул форма эки эң негизги максаты анын назначениеси бул немеде ушул шайлоочулардын укугун жүзөгө ашыруу анткени мисалы мирадил айткандай тиги шарадил айткандай баткенден келсем мен бишкекте шайлоо күнү иштер же болбосо баткенден келип биякта жашап атам мен шайлоо күнү шайлоого катышкым келсе мен сөзсүз түрдө баткенге барып эмете албайм а тизме болсо меники ошол катталган жеримде турат бул ички миграция окуу үчүн жүргөн жанагы мына ошонун негизинде мына мен ошол шайлоого бирок ошол идея өзүн актап атабы ашырышымды мен ошону мындай кыскача түшүндүрүп айтып берейин мына жана форма эки шайлоонун тагдырын чечип коет деп атат мен ага кошулбайт элем мына бүгүнкү 28 сентябрга форма эки боюнча арыз бергендердин саны 171 000 болду 171 000 бул жалпы Кыргызстан боюнча бул жалпы шайлоочулардын санын 5%ге жакынын да түзбөйт да жалпы шайлоочулардын санын эми бизде мурунку практика көрсөткөндөй ошол форма эки менен арыз берген шайлоочулардын баары 100% эч качан добуш берген эмес рахмат бизде азыр кыскача тыныгуу бар экен анан ушул боюнча теманы улантабыз мына сиз жогоруда айтып кеттиңиз ошо экинчи номер экинчи форма менен эч кандай шайлоого таасир эте албайт бул 5-6% депчи бирок 170 000 деп азыр айтып аткан болсок 171 000 деле бул бир 8-9% болуп атат биринчиден экинчиден бир шайлоо тилкесине барып аларды көзөмөлдөгөнгө жол ачат деп айрым адамдар айтып жүрүшөт мисалы аскер адамдарын командири алып барып алдыга бас десе алдыга басып бул муну белгилесе ошону белгилеп алар мындай устав менен жашаган адамдар аткарат депчи баарын жок мына ошол 171 000 адам ошол аскер адамдар эмес да 100% 10 000 деп атат болжол менен жанагы анан 2 000 2 000 000 почти бул окончательный обработка болгондон кийин тизме бир 10%ге да жетпейт мырзабек искен студенттер ба мындай делик да биз башка жака кетип калдык сөздүн ачыгы 171 000 анча деле эмес деген сөз эмес биякта мисалы үчүн 1 голос 2 голос дагы бузуланып мааниси берет да эки талапкер чыгып атса бирөөсү мисалы үчүн 112 000 калганы мисалы үчүн 111 000 алып кала турган болсо ал дагы бир чоң 1 голос алмашып кала турган болсо бир добуш бүтүн аркысы бүтүп кетти өлгөнүн тагдыры үчүн а биякта 171 000 анча деле эмес деген сөз эмес бул жалпы статистика боюнча анча деле эмес бирок талапкерге бул күчтүү да жалпы шайлоочулардын саны да билип атабыз да 50% шайлоочулар шайлоого келбейт ошонун 5% алар 5% эмес где то 12%ка чейин кетет бул биринчи мамлекеттик кызматкерлер экинчи маселе экинчи эң негизги маселе эмне үчүн ар бир шайлоочу а бул конституция боюнча гарантия берилген өкмөт тарабынан мамлекет тарабынан эркин добуш берүү эмне үчүн дагы бир добуш ушундай зордоп өзүн
пикирин, эркин, өзін добушын эркин бервесе, ол қысымчылықты, бұл деген уже қылмышта. Қылмыш кодекс бойынша, бұл қылмышта песептелет. Емін үшін аны ұн шықпайыз. Аны ач керекті. Жоқ дегенде бір студент бі, медицинский қызмат бі, жана башқа адам бі, ошын бүрін зордоп, оғып, өзін пикирин, бая жазып тұрайыз, айқын деп. Эркин жол менен берүү деп. Андай жок болсо эми деген нерсе. Бул демек шайлоонун жыйынтыгын жок кылып чыгарганга шарт түзүп алыш мүмкүн да ушул. Негизги баягы бирден иштеп атат да, туурабы? Мирбектин койгон суроосу мындай болчу. Ушул шайлоочулардын добушун купуялуу сакталабы, сакталбайбы деген. Форма эки менен кирбейт. Форма эки менен барып көзөмөлдөп коюлсо сакталбайт деп. Жок, Мырза Бекескенович, өзү негизи институт аябай жакшы форма эки. Ширадил Байке дагы айтты. Бирок тажрыйба жагына терс болуп атпайбы, тескери болуп атат. Эми сөздүн ачыгы. Мисалы үчүн ушул бийликтин өкүлү, ректор болобу, руководитель учреждения болобу, ага бир результат беришет, задача, канча алып келесиң деп. Мына бүгүн НТС-тен эле өздөрү алып чыгышты го кабарлардан. Канчасы бирөө отчет берип атат штабтан. Мынча чогултум Ош шаарынан. Мынча чогултум, мынча жооп берем деп. Мындай да кызык маселе болбоду жана Юр академиядан жана сүйлөгөн сөзүнчү. А сен деген Жээнбековго шайлап алсаң, анда билген участкага барып шайлап ал дегенчи. Десе калгандар макул деп турат. КГЮА бир гана бир талап керүү үчүн. Бир талап керүү үчүн сен ошол боло турган болсоң, анда алып кел, биз сени экинчи форма менен тез. А эгер ага болбосоң, анда сен бар каалаган участкага деген маселе. Демек бул жерде мына кооптонуу, кооптонуп турган жагдай бар десек болот, э? Форма 2 боюнча кандай? Шайлоонун таза болушу күмөн санаталбы ушул нерсе? Жок, ал бир мындай чоң эле бир проблема да азыркы учурда маселе. Дагы бир көйгөйлүү маселелердин бири, мына көпчүлүк айтып жүрөт, бул сервер боюнча. Сервер боюнча анын мисалы иштеши боюнча анын ошол жерден жасап койбойбу? Компьютер менен эле азыр эл арасында эл аралап жүрсө көпчүлүк карапайым элде компьютер менен эле жасап коет экен, биз барган менен деген сыяктуу дагы түшүнүк пайдаланып атат да, жыйынтыгы чыгып калат депчи. Анан серверге бир гана төрайым менен борбор шайлоо комиссиясынан, анан Түштүк Кореялык жанагы адис гана кирет экен, башка эч кимдин доступу жок. Керек болсо ошо борбордук шайлоо комиссиянын мүчөлөрүнүн ичинде дагы күмөн санаган, буга чейин ойлор айтылган да, ушуга жооп берсеңиз. Эми бул болбогон сөз. Азерге төрайым жок, төрайым эле кирип неме анан жыйынтыгын өзгөртүп коет дейт. Биринчиден жок, мыйзамды өзүн карап көрөлчү. Бул асуу менен келген жыйынтык юридический күчкө ээ болбойт деп турат. Негизги юридикалык күчкө ээ болгон жанагы кол менен толтурулган кагаздагы протокол. Бул шайлоодогу бир өзгөчөлүгүн айтып коеюн. Участкалык комиссия өзүнүн участогунда жыйынтык чыгаргандан кийин сразу протокол түзөт. Андан мурун автоматтык эсептегич урналардан жыйынтыктынчу таблица алынат да ошол жерде отурган бүт байкоочуларга таратылып берилет. Анан кол менен бюллетендерди санай баштайт. Ошонун негизинде протокол түзүлөт. Анан ар бир маселе жаралып коюз. Мен акырын баратам. Ошол жана автоматтык эсептегич урна берген итоговый данный менен кол менен түзүлгөн протоколду салыштырылат. Ошол эле кол менен түзүлгөн протокол ошол участкадан жанагы асуунун жардамы менен центральный серверге жөнөтүлөт. Ал ар бир киши Шерадилге да, Канатка да, Ритага дагы карап ошондо мына мыйзам жагынан айтып атасыз да, эми тажрыйба жагынан Мирбек жакшы эле суроо берди. Доступ секретности деп коет. Аякта төрайым менен башка эч кимиз кире албайт. Мисалы үчүн Атыр Абдрахматова көтөрүп чыккан бул маселени. Биздин Сазыкта дагы бул маселе көтөрүлүп чыккан. Мисалы үчүн мен мүчө болуп биз кире албайт элек. Эми сөздүн ачыгы да. Ушундай эле болуп калганда доступ секретности силерде жок, кире албайсыңар дейт. А мен мисалы үчүн кандай шайлоо болуп атканын, кандай серверге бергенин дагы бирди. Кызыктар тарап болуп калып атат деген болмуштар айтылып атпайбы? Андан тышкары, жок, андан тышкары тажрыйба жагынан айтканда, ооба, баягы кол менен саноо деген маселеси бар. Бирок шайлоо бүткөндө мына ретеже өзү далилдеп берет, байкоочуларды өзү карайт. Жыйынтыгы чыкканда баягы чарчаган байкоочу протоколдун эмнесин эле асуудан чыкканын эле калтырып эле кетип калат, бүттү. Кийин ал пришот жалпысынан 80%ын болбойт. Дагы бир нерсени байкаганбыз, 2015-жылдабы кайан кийин деле ошо нааразы болгон тараптар кайра санап, кайра бир шайлоонун жыйынтыгына бир көрөлү дегенде мындай көңүл бурбай калган участоктарда болгон э, кээ бирлер нааразы болуп андай болгон эмес. Мисалы ошол шайлоонун жыйынтыгына макул болгон тараптын көрсөткөн участоктарын
санап туруп кайрадан суроо жанагы болгондо ошол серверге эмнеге башка мисалы азыр коомчулукту көтөрүп жүрүп буга чейин Акылбек Сариев мурдагы төрага дагы айтып келген ар бир талапкердин өкүлү же болбосо ошол эле коомдук жарандык коомдун өкүлдөрүнөн адамдарды камера менби же башка менен ошол жерде көзөмөлдөп турсун кирип чыкканга ар бир же талапкердин өкүлү ошол серверде турсун ошондой идея дагы сунуш эмнеге ал кирбейт серверге турганда а жерден ал муну жазып өзгөртүп экранга чыгарып кое турган нерсе эмес ал информация келип түшүп атат бирок ошол жака эмнеге башкаларды киргизбейт ошол маселе жок ма жерде көтөрүп келе атабыз күдүк күдөмгөйлөр жаратып жок келип түшкөн Бакиев учурунда болбоду беле бүгүнкү күнгө чейин ошо 2007 шайлоонун жыйынтыгы бүгүнкү күнгө чейин жарыялаган эмес себеби ошо флешканы алып эле алар өзүлөрү ошо кандай керек болсо жыйынтыгын ушундай эле аткан но бирок ошо мезгил негизи өттү кудай шүгүр вот бул Мырзаков аке туура эле айтып атат негизи ошо эмне үчүн вот сыр эмелердин баары киргизген себеби билбейбиз да байкоочу тарабынан мен байкоочу менен келип эле ким билет там вирус салып коет же жыйынтыгын өзгөртүп коет бирок ошол эле учурда а ошо сиздер өткөндө киребиз көрөбүз дедиңиздер киргизди көргөздүбү жок көрдүк мен мисалы ишендиңиздер эмне үчүн мен кичине ишенем да анткени себеби эгер чын эле отуруп алып туруп бирөө бир серверге кирип алып эле бурмалай турган болсо бийлик азыркындай болуп кара пиары менен дагы бир немелер менен эметмек эмес да тытынмак эмес мисалы референдум болуп атканда 30% келбей калса референдум болбой калмак да 9-10 чейин иштегендер да болду да баягы ай 30% болбой атат алып келгиле үйлөрдөн депчи а серверде отуруп эле каалагандай цифраны жаза берсе демек ишеним бар ал ишеним бар но бирок ошол эле учурда эсептеп атканда жанагы орто жерден жараксыз болуп калган эле эмелер бюллетендер же бияка же бияка болуш керек да а биздики кээ бирде мындайынан ооп кеткендер да болгон да ошол жана серверге камераларды коюп анан башка бөлмөдө ошо атайын байкоочулар отуруш керек деген талап коюлуп атат эмнеге ошого борбордук шайлоо комиссиясы дагы бир мындай шарт түзбөйт деген ойлор эме айтып коеюнчу тияктан келген информация онлайн режимде сразу экранга көрүнүп турат эки саатка чейин эки саат эмес азыр жанагы ошол токтоп калбады беле жанагы жок маалымат келди эми беш саат беште токтоп калган беште токтоп калып зависать этип калган жок биз эми баягы илгери урду деп кыргыздар айтат да илгери урду деп илгеркини унутуш керек эмне үчүн биз андай 8 ай мурун эле ошол неме азыр мына мен моки шайлоодо өтүп аткан жаңылыктын бир немеси ушул участкалык шайлоо комиссиясынан туруп эле ошол кол менен түзүлгөн протокол ошол жанагы эле автоматтык эсептегич урна аркылуу борбордук центральный серверге келет да ал ошонун сүрөтү сканированный сүрөтү чыгат анан асуу менен келген баягы көрсөткүчтөр бар да мисалы асановдун алган добушу мынча кол менен эметкен оңой эле салыштырып алат ошол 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 2015 жылы ошол жыйынтык чыгарга жакын калганда токтоп калып референдумда эле токтоп калган айрым партиялар экинчи үчүнчү орунга жана башка чыгып кеткен партиялар боюнча күдөмгөйлөр жаралган да бул кайдан чыгарган кайдан келген референдумда деле саат беште сбой болгон анан бир сааттын ичинде баягы 30% чыкпай калат кудай буюрса референдум өтпөй калат го деп сүйүнүп атсак саат беште токтогон бир жарым саатка күдөмгөй жаралдыбы жаралбы ошол моментте конечно жаралат да анткени себеби ошондой сбойлор болбош керек сен серверге кире албасаң мүчө болуп көрө албасаң төрайым эле кире алса эч кимге андай кирбей алса бирок добушту жыйынтыкты протоколду баягы бекит деген маселесинде сен катыш деген да бир чоң проблема да эртең ошол эле мүчө жооп берет да сен бекит мына референдум боюнча айтып атат күмөн бар деса дагы аны бекитишкен айла жок бекитишкен мисалы үчүн туурабы а көрсөтүп койсо баягы орусча айтканда протестное настроение деген нерсеси түшөт да азайылмак ал жок да азыр ошо эмнеге көрсөтүлбөйт деген суроо жок болбойт ошо проблема да аны көрсөтпөстөн жок мындай эле болуп калат деген жоңой эле деле карай турган болсок кайра эсептеп чыгаралы десе баягы 2 күндүн ичинде эч ким арыз берген эмес бүттү деп эле кабыл алып коюшту да ошон үчүн бүт мыйзамдардын баарын 2 күн эле анан мындай анан сотко кайрылганга болбойт деп атайын ойлоп чыккан да баягы жок бул шайлоо мыйзамдары өтө мындай спец жок бир адам агай анткени мен албай койсом 2 күн бекитип алсам шайлоо комиссиясын үчүнчү күн тиги жалдырап келсе срок өтүп кетет да мисалы үчүн андай учурлар дагы бар да ал өзү башка кеп
Рахмат, урматы телекөрчілер, сіздер Аттара программасын көрдіңіздер. Біз бүгін доуш беруінің купиялылығы сақталауы деген теманы талқыладық. Ал үшін бізге тешелі оноқтар келіп қатышты. Беруінің мен Мирбек Айтекеев алып бардым. Қайрадан эфирден амандашқанша.